Аталган ишчара Жалал-Абад шаарындагы айыптоо эс алуу жайында уюштурулду. Ага мектеп соцпедагогтору жана мүмкүнчүлүгү чектелип үйдө билим алган 101 окуучу ата-энелери менен биргеликте катышты. Рамазан айында ишке ашып жаткан бул демилге эңгириде үйдө сыртка чыкпай жүргөн жашөспүрүмдөр үчүн унутулгус көз ирмемди калтырды. Балдарды маан аябай жакшы. Бул ишчара болорун бир жума бизге эскерттиле. Мен эки окуучу окутам. Аябай кубанышып, сүйүнүшүп, ушул күндү аябай чыдамсыздык менен күтүштү. Булар дагы элдин арасында болгусу керек. Эл менен чогулуп, эл жер көргөнгө булар аябай ынтызар эле да. Аябай сонун болуп атат. Балдардын маани аябай жакшы. Ушу ички иштер Жалал-Абад областынын ички иштер бөлүмүнө биз абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Камкордук жана мугалимден билим ал, милициядан белек ал аталышындагы иш чарасына окуучуларга демөөрчүлөр тарабынан чириндиктер таркатылды. Панораманын үстүнөн шаардын кооздугун кароого мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ал үчүн ата-энелер уюштуруучуларга ыраазы. Биз ата-энелер аябай мындай толкунданып атабыз да. Шундай балдарга деле көңүл бурса жакшы да, аябай жакшы. Мен аябай кубанычтамын. Бул балдарга Алла шифа берсин. Билбейбиз дагы. Айыптан бир шифа берип калса жакшы болуп калса, андан ам жакшы болот. Мындан кийин деле мындай мүмкүнчүлүгү чексиз деген балдарга ушундай жардам бергендерге аябай ыраазымын. Көңүл бурууга, колдоого муктаж балдар үчүн аларга кам көрүү максатында Жалал-Абад шаардык ички иштер бөлүмүнүн балдар иштери боюнча инспекциясы жана шаардык билим берүү бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан өткөрүлгөн бул иш-чара былтыркы жылда дагы өткөрүлгөн. Жыл сайын ишке ашырууну адатка айлантып алышкан. Балдардын көңүлү менен бүтүн дүйнөнү дагы сактай алабыз. Ошондуктан ушул иш-чараны Жалал-Абад шаарында жаңыдан курулган Жалал-Абад деген стеллада бийиктиктен ушул балдар Жалал-Абад шаарынын өнүгү өсүсүн, ошондой эле Жалал-Абад шаарында кандай өзгөрүштөр болуп атканын бийиктиктен көрүү максатында ушул бийиктикте иш-чара өткөрдүк. Бир саат болсо дагы ушул балдар эс алып алсын деген максатта. Бул балдарды бир эле ушул күндө эмес, дайыма эле көзөмөлгө алып келебиз. Бүгүн бирок ошо Рамазан айында ыйык өзгө күнүнө карата ушул балдарга ушундай камкордук иш-чарасын өткөрдүк. Ошону менен катар чыгармачылыкка жакын болгон мектеп окуучулары өз өнөрлөрүн тартуулап маанайларын көтөрүштү. Мындан тышкары балдарга милициянын көчмө кабылдама унаасынын иштөө шарттары түшүндүрүлдү. Нара Жапарова, Чыңгыз Абдыкадыров, Жалал-Абад шаары.